Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Силер менен кайрадан кыргыз адабияты сабагында жолугуп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Бүгүнкү сабагыбызда биз Асанбек Стамовдун Үч мээрим деген чыгармасы жөнүндө сөз кылабыз. Адаттагыдай эле бул чыгармада башка чыгармалардан өзүнүн кызыктуулугу, өзүнүн ички мазмуну менен өзгөчөлөнүп, бул чыгарма, мен ойлойм, силерге албетте жагат. Бул чыгарманын жыйынтыгында өзүңөргө тиешелүү чечимдерди кабыл аласыңар. Эгерде кааласаңар, бул чыгарманы онлайн түрүндө Superinfo сайтына кирип, ал жерден Адабият жана поэзия деген бөлүмүнөн окусаңыздар болот. А эгер окугандан эринип, мен угуу аркылуу жакшы түшүнөм деп турган болсоңор, анда дал ушул чыгарманы ушул сабагыбыздын жүрүшүндө мен силерге окуп бермекчимин. Эгерде сабакка даяр болгон болсоңор, анда баарыбыз чыгарманы биргеликте окуп таанышабыз. Бүгүнкү сабагыбыз дал ушул чыгарманын мазмуну менен таанышуу менен гана чектелет. Ал эми кийинки сабактарыбызда биз бул чыгармадагы каармандар, чыгармадагы ири окуяларга талдоо жүргүзөбүз. Анда баштадык. Антип минткиче мен бойго жеттим. Жамандык жакшылыкты таанып билип, такшалып дегендей токтоло турган деле кезим эле. А мен болсом мурдагыдай эле оюн карак, кыял кеч жана сергек бойдон кала бердим. Ошо жоругума атайын эме жакпайт, качан сага эскирет, качан токтолоор экенсиң дешип жемелеп калышса да, баары бир оюн менен болушат. Мага эмне? Жерде боорум менен сойлоп жүрүп көктөнсөң, асмандагы кушка теңелип учкум келет. Мына бул белестин арты мындан да кооздур деп ойлойм. Булак агып, булакка кошулса суу болорун, тоо артында тоо бар экенин да билем. Түн ичинде жылдыздардын баары мени тиктеп тургандай сезилет. Мен өзүмчө туруп эле алар менен сүйлөшө кетем. Анан тез эле менин жыргалым бүтүп, күз келерин сезем. Андан соң кыш келет. Ошондо менин ичим күйчү. Өзүмчө капа болуп ыйлаган учурларым да болгон. Мен кышты жаман көрөм. Чээнге кирип, канча бир күн дебей уктагандан өткөн кордук барбы? Ошондо мен адамдарга суктанчумун. Эмне үчүн адам болуп калбадым деп арман кылган учурларым көп эле болду. Биз жыландар оттон коркуп, оттон качсак, отто бир улуу касиет бар экенин кандайдыр өзүмчө сезчүмүн. Адамдардын чээнге кирбеген себеби аларга кубат берген, аларга өмүр берген сыйкырдуу от деп түшүнчүмүн. Асманда учуп жүргөн чагылгандын бир үзүмүн өзүнчө өзүнө багынтып алган адамда зор күч бар. Алар тегин жандар эмес деп ойлогон мен адамга айлангым келип, нечен түндөр уктабай өткөргөнүмдү айтпа. Токойлор шуулдап, биринчи ызгаар жүрөт, анан жерге шүйдүрүм түшүп, жалбырактар күйүлөт. Менин ата энем чээнге кириш үчүн суу тийбеген кургак коңул же ийин издей баштагандай эле көңүлүм чөкчү. Чээнге кирердин алдында алар баарыбызга мээр чөп тиштетип коет. Мээр чөп өлбөстүн дарысы, ал дарман кетирбейт, кышы бою сага кубат берет. Жазга чейин эттен азып арыктабайсың, үшүбөй мемиреп уктай бер. Жүрөгүң гана билинбей акырын бир калыпта кага берет. Сен өлүп калгандай кыймылсызсың. Кала берсе чээнде жатып да өзүмдүн тирүү экенимди сезчүмүн. Бирок кыймылдоого, сойлоп кетүүгө гана убак кубатым жетчү, жетчү эмес. Жерге баар кирип, жаз чыгып келаткан мен биринчи тоям. Жүрөгүм булкуна элеп желеп болгон мен эшикке сойлоп чыгайын деп кайра коркчумун. Анткени апамдын айткандары эсимде: шашмалыгың башыңа жетет, сойлоп чыкканыңда кар жап ийсе ийинди таппай тоңуп өлөсүң. Мен баштамайынча ийинден чыкпа дечү. Токсон чыксын, токсон жерде томуктай тон калганча жатат, кыймылдаба. Чээнде жатып мен алгачкы жамгырдын үнүн угам. Жар башындагы чай урган карлар эрип, жерге тамчы тама баштайт. Буга өзүмчө сүйүнөм. Кыялдардын кыян жүрдү. Уйку сонунун ортосунда жатып мен аны да билем. Жер көп, биздин ийиндин ичине жаз деми келгеч көк чөп чыттанат. Мына ошондо накта ойгонуп кеткен мен: апа, турбайсыңбы, жаз келди, деп чыйпылдайм. Апам дагы эле кебелбей, кайрадан көзүм илинип кетет. Былтыр сага кездешер жылдын жайында менин бойго жетип, күчкө толуп турган кезим болчу. Айтса, ошол жылдын көктөмүнөн тартып мага ашык болгондор абдан көп болду.
Күйөлөп келгендердин эч кимин ченеме жолоткон жокмун. Менин турмушумда быйыл кандайдыр бир бурулуш болорун алдын ала сезем. Ан сайын көңүлүм алып учат. Жыландар дүйнөсүндөгү махабат өзүнчө башка. Бийкечти эч ким өз эркине мажбурлай албайт. Сенин махабатыңа тартыш үчүн эрдемсиген көңүл күнөлөштөр адегенде өздөрүнчө күч сынашат. Жеңгени, эң кубаттуусу гана сени жандап, сага махабат ырлоогонго акылуу. Ошондо дагы өзүң макул болуп, моюн сунмайынча, тигилер сенин жаныңа эч жанды жолотпойт. Тикесинен тик турат да туш тарабынан көзүн албай, сени кайтарат, сени ар кимден кызганат. Сен анын кекирдегинен тиштеп, жанын оорут, ага баары бир. Ал эмес өлтүрө жарадар кылсаң да сага катылбайт, баарына кайыл. Жыландын эркегинче көк, ары чыдамкай. Жара көр сүйүүгө бекем эч жан жок экенин мен эми билип олтурам. Кызык. Ошондо мен өзүмө махабатын тартуулаган эки азаматтын кекиртегин жара тиштеп салгам. Өлүп баратышып да мени жалдырай тектешип, нааразычылык билдиришкен жок. Ошондо байкуш башым дүйнөдөгү жандын баарында махабат бирдей болот экен деп ойлогом. Азыр мен сага кандайча ашык болгонумду айтып берейин. Бир курдай чоң суунун боюндагы кумайда күнгө кактанып, рахаттанып жаткам. Ошол күндөрү тынчым кетип, уйкум качып, өзүмчө эле бушайман болуп жүрдүм. Кала берсе кандайдыр бир жакка качып ким келет. Каякка экенин өзүм да билбейм, көңүлүм алагда. Жүрөгүм элеп-желеп. Жанымды жай алдыраар айлай издейм, андайдары табылбасын билип да турам. Баса, ошентип бир жолу кумайда жатып, мен токой тараптан кооз үн уктум. Башымды көтөрүп тыңшай калам. Үн кайталанып улам күчөйт. Аябагандай кооз, муңдуу мукам үн. Мындай үндү мен мурда эч качан уккан эмес элем. Ар кандай үндү, добушту бири биринен айырып таануу жагынан жыландардын алдына эч ким чыкпайт. Ал эми өзгөчө өз тукумдарыбыздын бири биринен ичинен бул жагынан мага эч качан эч ким тең келчү эмес дедим го. Менин туйгучтугум ушунча эле. Ал эмес токойдогу дарак жыгачтардын түрүн алардын жалбырагынын шуудураган үнүнөн эле айырып биле алчумун. Чөптүн түрлөрүн жытынан, кыймылынан ажыратчумун. Ал эми ар кандай жан жаныбарлардын үнү жөнүндө айтпай эле коеюн. Мен үндө кызыгып, суктанып тыңшап жаттым. Үн болсо ан сайын куулат, ан сайын мени сыйкырлайт. Мен мурда таанып билген добуштар, жан жаныбарлардын үндөрү, куштардын сайраганы бир тең. Жанагы токой жактан чыккан сыйкырдуу үн бир тең эле. Ал сыйкырдуу үн табияттагы эң бир кооз, уккулуктуу деген үн менен добуштун баарын өзүнө чогултуп сиңирип алгансый. Бул мен мурда уккан үндөрдүн, добуштардын төрөсү сыяктанат. Бир маалда мен баягы кооз үндү тыңшап отурам десем, сойлоп отуруп мен ошол үн жакка, үн чыккан жерге барып калыптын. Ошондо жөнөкөй ары карапайым көрүнгөн түтүкчөнү үйлөп коюп, үргүлөп отурган сени көрдүм. Жүрөгүм жарылып кете жаздап өзүмдү араң токтоттум. Сенин ак маңдайың, кырдач мурдуң жана кара көзүңдү жаап, жоодураган жибек кирпиктериң менин эсимде одурат. Одарды. Сенин колуңдагы жөнөкөй көрүнгөнсүгөн түтүк өзүнчө бир керемет эле. Дүйнөдөгү эң сулуу кооз деген нерсенин баары жөнөкөй болорун, бир караган көзгө токтомсуз болорун мен ошондо түшүндүм. Көрсө, улуулук деген бул карапайымдык турбайбы? Атаганат, сен ойноп жаттым. Мен байкуш сыйкырдуу обонго эрип, боюм балкып жатты. Бир маалда сенин колуңда түтүгүң түшүп, үргүлөп кеттик. Мен сенин каршыңа келип, сени тиктеген бойдон көз ирмебей карап турдум. Чиркин десе, башымды сенин төшүңө коюп эркелегим келет. Сенин мойнуңа, денеңе оролуп чырмалгым келет. Бир кезде сен түш көрдүң окшойт. Кабагың жыйырылып ойгонуп кеттиң. Өмүң бузулуп, көңүлүң кирдей баштаганды көтөрдүң да. Чоордо кайрадан ойной баштадың. Байкасам ойноп жаткан обонун өз башыңдан өткөргөн өмүр жолуң экен. Тыңшап отуруп, мен өзүм да обондун сыйкырына кошула сенин басып өткөн жолуңду, кайгыңды, кубанычыңды, ашыктыгыңды толук туюп билдим. Ошондо ошо жолу мен сени үйүңө чейин ээрчип бардым да, карегинен башынча сойлоп чыгып, таң атканча сени тиктеп турдум.
түндүктөн айдын нуру түшүп, бир керемет түн өкүм сүрүп турду. Сен таң агарганча ойгонбодуң. Бирок уйкуң тынч жана бейкут болгон жок. Уктап жатып да бирде күлүп, бирде ачууң келип, кимдир бирөөгө тишиңди кычыратасың. Кайрадан кимдир бирөөнү кучактагың келет. Ал тургай түшүңдө бир саам ыйлап да алдым. Ушунун баарын байкап отурган менин да көзүм илинип кетиптир. Ошо кезде токой тараптан булбул тыңшап жаткан, таңшып жаткан. Бир маалда уйкусунун ортосунда жаткан мен баягы сыйкырдуу обонду кайра уктум. Көзүмдү ачсам, сен чордо ойноп отурупсуң. Сенин чоруңдун үнү чыкканда, булбулдун үнү тып басылып, куштар сайрабай, дирилдеген жел да токтоп, табият тынып калды. Сен ойноп да, ыйлап да жаттың. Кезегинде арзыгүлдүн атын айтып, үшкүрүнө тынып калдың. Кайра ойнойсуң. Мен маң болгондон шайым ооп, чарчап, араң дегенде үйгө келдим. Баягысындай кыял кеч кызым өзүнчө жүргөндүр деп ата энем менен түрүмө бул жолу маани беришкен жок. Ошондон кийин мен жинди болгон эмече, сенин артыңдан калбай ээрчип алдым. Бара-бара менин ал жайымды эне атам түшүндү. Бул жөнөкөй көрүнгөнсүгөн чоордун жайын мен кийин эне атамдан билдим. Байкалбайдын айтканы туура экен. Кыдыр Ильяс, чоордун жанын алып койдум деп ойлосо да, аны такыр үзүп койбоптур. Эгерде ойногон адамды жарашса, жана да анын кайгы муңу канчалык зор болсо, чоордун миңден бири кайрадан тирилип, табиятты, жан жаныбарларды дагы эле болсо өзүнө багындырып, бийлеп алат эмиш. Сен минтип жинди болгонуңду токтотпосоң, чоорду тыңшаганды койбосоң, бул сыйкырдуу түтүк акыры сени адам кейпин айландырып таштайт дешти. Бир ооздон биздин билермандар. Мага ошол гана жетпей жаткан. Сүйүнүп кеттим, бирок оюмдагын эч кимге билдирген жокмун. Мен адамга айланып, сулуу кыз болгум келди. Мен сага аял болуп, сени бактылуу кылгым келди. Өзүмө ант бердим. Сенин жаныңдан чыкпай, сенин артыңдан калгым келген жок. Күндүр түндүр сени ээрчип алдым. Менин оюмду түшүнгөн ата энем аябай капа болушуп, мени жекеме алышканын бир билем. Мен көшөрүп, айтканымдан кайтпайм. Менин энем аябагандай акылдуу, туйгуч эле. Ушу жерде айта кетейин. Биз жыландардын султаны Шахимардендин тукумунан экенбиз. Биздин тукумдардан миң жылда бирден адамга айлангандар да болуптур. Бирок бир да бири толук кандуу адам болуп, адамдардын арасында жашабаптыр. Ага да күнөөлүү адамдардын өзү экен. Ушуларды түшүндүрүп келип апам муну айтты. Сенин толук кандуу адам болуп, адамдардын арасында жашап калышың үчүн 3 жагдай керек. Чечмелеп айтканда 3 мээрим керек болот деп мага түшүндүрдү. Адамзаттын турмуш тиричилигиндеги 3 мээрим сенин толку боюңа, каныңа сиңбесе да, кайрадан жыланга айланасың. Кайрадан жыланга айланган күндө да сени жылан журтчулугу кабыл алышпайт. Ошентип байкушум же жылан эмес, же адам эмес, эч кимге кошулбай жалгыз жүрүп элесиң. Ал эми дүйнөдө жалгыздыктан өткөн тозок болбойт. Ушуга түшүнөсүңбү? Мен адамга айланып, махабаттын кумарына каныш үчүн тозоктун бардык түрүнө макул элем. Ашыктык эмнеге алып келбейт? Анда мен азыркыдай абалга туш болом деп ойлогон эмес экенмин. Чыдамым кеткен мен элден мурда жанагы 3 мээрим жөнүндө айтып бериңиз деп өтүндүм. Энем кейип койду. Билип турам. Азыр көзүңө жигиттен башка эч нерсе көрүнбөйт. Мейли, түшүндүрүп көрөйүн. Сен жакшылап көңүлүңө түйүп ал. Биринчи мээрим бул махабат. Эркек менен ургаачынын ортосундагы сүйүшүү, ашыктык жышааны. Ушул улуу нерсе айкашканда гана өмүргө өмүр уланат. Өмүрдүн чексиздиги, анын үзүлбөстүгү да ушу улуу сезимге байланыштуу. Сен сүйүп калдың. Жүрөгүң азыр күйүп турат. Сен азыр көлкүлдө берип турган кезиң. Сен адамга айланып, сулуу кыз болгон күндө да жигит сени сенчелик суялар бекен. Кептин баары ошондо. Аялдын сүйүүсүнө эрибеген да эркек болобу деп койдум. Энем баш ийкеди. Туура айтасың. Жигиттин ушу кезде жалгыздыктын азабын тартып жаткан кези. Мурда өзү ашык болгон кызына окшош сени көрсө, ал тим эле алдыңа төгүлүп берет. Чын эле анда кеп жок.
Эки өңөр бир жылча бактылуу болосуңар. Анан эмне болот, билесиңби? Жок. Жок апа, деп мен чынымды айттым. Биринчи мээримди түшүндүм. Ал махабаттан же ашыктыктан чыккан сезим экен. Экинчиси жөнүндө билүүгө болобу? Аны мен жай түшүндүрүп келатпаймынбы? Шашпагын дедим. Мен унчукпай апамдын оозун тиктедим. Экинчи мээрим бул энелик мээрим. Жалындай ысык махабаттан өмүр жарылат. Бала төрөлөт, ансыз болбойт. Аны мен деле билем дедим кыйынсына. Энем мени мыскылдай күлдү. Билгениңден билелегин көп, ашыкпа. Эне болуу кудуретине жетишип, бала төрөө деген оңой бекен. Анын үстүнө сен адам тукумунан болсоң бир жөн. Адам касиетин каныңа толук сиңире элек жатып, анын сырын кайынан билет делең. Махабат канчалык ширин болсо, эне кудуретине ээ болуу, бала төрөө ошончолук азап. Толгоо учурунда аял жарык дүйнө менен коштошуп кайра жанат. Аялдын 30 омурткасы сыздайт. Эти эзилип, сөөктөрү эрийт. Төрөт учурундагы дарттын күчү ушунда. Ал аялдын эс акылын алат. Аял байкуш мин кубулуп чабалактайт. Жаны кыйналган бечара ошол саатта ыйык махабатына шек келтирет. Кептин баары ушунда. Адамдын төрөлүшү канчалык оор болсо, адам болуп жарык дүйнөдө жашоо ошончолук азап деп айыр буттарында акылманы бекер айттырбы? Адам дүйнөсүнүн татаалдыгы жөнүндө дагы эсиңе салармын. Азыр сен аял кейпин кийип, анан бала төрөгөн учуруңду элестетип көрчү. Жаның кыйналганда бирде адам болуп, аял болуп, кайра нечен жолу жылан кайланасың? Антип аял менен жыландын ортосунда турган сени көрсө, адамдар неси чыгат? Сенден балаңдан да баш тартып майып кылып койсо кантесиң? Жыландын кыял жоругун өздөрү жакшы билишпейт да. Адамдар жылан дегенде так туюлуп атышат. Ал эми достукка, сүйүүгө, жолдошчулукка жыландай бекем эч жан жок экенин алар билишпейт. Ошентип, кызым, койнуңда жаткан катыны жылан экенин билсе, эриңдин жүрөгү түшпөйбү? Кечтим махабаттыңдан, тойдум жыргалыңа деп сени кетмендеп салса кантесиң? Аман эсен төрөгөн күндө да жылан деген атың эгерим өчпөйт, тукумуңа доо кетет байкушум. Анан мен кантем энеке? Жүрөгүм өрттөнгөн мен ыйлап жибердим. Эним мени соорото сүйлөдү, билем. Махабат дегени ал азаптуу дарт. Мындан бир гана айла бар. Толгоон келген мезгилден тартып туура жети күнгө чейин сени эч ким көрбөш керек. Эгерим адам көзүнө чалдыктың эле сен жылан боюнча кыласың. Ошол жети күн ичинде сен балаңа эмчек сүтүңдү эмизип, энелик мээримге канасың. Балаңды сүйүп, балаңды эркелеткен сайын адамдык кудуретиң артат. Адамдык касиетиң күчөйт. Ушуну менен эле жыргап калам деп ойлоо. Сенин энелик мээримиңди толукташ үчүн бала таш эмчегиңдин бир жылга чейин кактап эмиш керек. Бала сенин мамаңды өзү жермейинче эмизе бер. Анан баланын күлкүсү чыгып, кыял жоругу баштылат. Баланын мээрими бири бирине сиңишип өтүшмөйүнчө сен толук кандуу адам боло албайсың. Дагы эле мен айткан ушул үч мээрим бири бирине жоорулушуп каныгып дегендей бири бирин толуктап тургандыктан гана адамзаттын өмүрү башка жан жаныбарлардыкына окшош эмес. Ошентип сенин адамга айланышың үчүн алдыңа оор сынау турат. Сиз айткандай болсо, анын эмне соор энеке, дедим мен. Сага аны түшүнгөнчө көп бар. Энемдин сөзүн мага дагы эле капарма албадым. Мен баарына чыдайм. Энем кейиди да, эми мени аягандай буларды айтты. Билип турам. Сен го баарына чыдайсың. Баарын көтөрөсүң. А адамдарчы? Адамдарга ишениш кыйын, кызым. Башынан эле адамдарга ишенбейсиз. Аны мен билем, деп мен энеме кадимкидей каяш айттым. Отту өздөрүнө багындырган адам, жан жаныбардын баарынан бийик турган, баарынан улуу, баарынан акылдуу адам. Андай болсо эмне үчүн адамдарга ишенбейсиз? Туура айтасың. Адам аттуунун баары бирдей эмес. Адамдардын ичинде да боорукер, жароокери көп. Негизинен адам тукуму толук жакшырып, мүлдө баар мээримдүү болгончо көптөгөн жылдар өтөр. Жан кыйнаган эмгек, тынбай мээнеттенүү гана адам тукумун жакшыртат. А бирок
Адамдын баары текши эмгектенгиси келбейт. Алардын ичинде өздөрү үчүн башкаларды иштетип, жыргалды чеке өзү көргүсү келгендер көп. Дүйнө күтүп, байлык теңсеген адамдын нафсисине чек коюу кыйын. Адам байыган сайын байысам деп самайт. Деги адам баласы эч качан дүйнөгө тойбойт. Биз жыландар курсагыбыз бир тойсо, башка менен ишибиз жок. Дүйнө капар жүрө беребиз. Адамдар сараңдык, ач көздүк деген жаман оорудан оңой менен кутула алышпайт. Байлыгы канчалык көп болсо, алар ошончолук өздөрүн алдуу сезишет. Байлык көп жерде чоңдук, зомбулук, көрөлбастык, ичи тардык, адилетсиздик өкүм сүрөт. Мына ушундай бири-бирин көрө албаган олуялардын арасында кантип жашайсың? Алардын ыгына көнүп, алардын дилин түшүнгөнчө кыйналарсың. Мен энемдин оозун тиктейм. Адамдардын дагы бир кемчилиги, алар сүйлөгөндөн таза чыкпайт. Сөз көп жерде ушак чыгат. Ушакты уккан сайын дил бузулат. Ушак бар жерде жакшыга жаман, акка кара, акыйкаттыкка кара ниеттик үстөмдүк кылат. Түшүнсөң адамдардын турмушу татаал. Дагы айтам, алардын арасында жашоо сен үчүн өтө кыйын болор, деди энем мени аяп. Мен ыйлап жибердим. Жанган үмүтүм өчүп, сага жетпей калат экенмин деп ыйладым. Акылдуу энем, мен кайра сени сыпаттай кетти. Эриң турмуштан запкы жеп, азап чек. Өз керт башы дурус неме? Болуп тур. Андан да көр. Сүйүү мээримине кабылдым. Сени жүрөгүңдө эзген жалгыз махабат эмес. Сага эмнен үнү? Жаган эмнен үнү? Ошол сыйкырдуу түтүк болбосо, сен мынчалык кабарбайт элең. Сенин жигитке канчалык мээримиң түшсө деле, жылан бойдон калмаксың. Билип ал, махабат мээримине ээ болсоң да, калган эки мээримге канмайынча, сен накта адам катарына кошулбайсың. Эне менен баланын мээрими гана сени биротоло адам кылат. Ансыз сен же адам эмес, же жыландарга кошулбай жалгыз жүрүп элесиң. Ал эми тирүү жан үчүн жалгыздыктан өткөн тозок жок. Ошентип эне атам ыйлап, бүтүндөй жыландар ыйлап, мени менен биротоло коштошушту. Андан соң мени энеден туума жылаңач бойдон, токойдон жолуктурдум. Мынакей менин тарыхым. Ээн баштыгым башыма тийди. Тил алган жок элем. Мына эми эним айткандай тозокко кабылдым. Арга жок, мейли. Тагдырдын ушунусуна да рахмат. Сүйүүгө кандым, жүрөгүм жылынды. Аялдык кудуретке ээ болдум, бала төрөдүм. Бирок таш курсагымды бошотсом да, таш эмчегим бошобой арманда кетип баратам. Баламдын күлкүсүн көрбөдүм. Баланын ширин сөзүн уга албай калдым. 9 ай көтөрүп, томугум сыздаган, 10 ай көтөрүп омурткам сыздаган баламдын эне деген ширин сөзүн уксам болот эле. Эркелетип, ыйлаган көз жашын көрүп, ай жүзүнөн аймалап сүйсөм болот эле. Балтыр этин торолтуп, баарына чыгарсам болмок. Армансыз дүйнө болбойт тура, айла жок. Баланы жакшы бап, бак, чымындай жанын коргулба. Сүйүү мээримден жаралган, кандан бүткөн, жандан бүткөн мээримди мен дагы өлөр өлгөнчө эстен чыгарбайм. Ыңаалаган үнүнө зар болсом да чыдайм. Арман көп, деп байкуш аял акырында бүт бойдон жыланга айлана баштаптыр. Ошо кезде балдарым шолоктоп ыйлап жаткан Бөрүбайдын боорундагы ымыркайдын да ыңаалаган үнү чыгат. Ого бетер шолоктогон Бөрүбай эңкейе берип сурайт аялынан. Баланын тагдыры не болот? Өзүң жок кантип баган бул кыз элетти? Эч болбосо кеңешимди айтып кет. Ушул тапта аялдын бүт денеси жыланга айланып, башы гана адамдыкы боюнча турган дейт. Ошо жерден жылан токтой калып, эринин алдына сойлоп келип, тос колуңду, дейт. Бөрүбайдын алакан тосот, Бөрүбай алакан тосот. Ыйын ыпырчыкынга, ыйын пычкынган аял куйкасынан бери жыйырып келип, кабагын каттуу кысканда анын оң көзү бөлт этип эринин алаканына кулап түшөт да чечекейинен ажыраган чанактан кызыл кан шүүшүмдөп жерге таптым тыптып этип тама баштаган дейт. Балдарым, атам жомоктун ушу жерине келгенде мен дагы кошо ыйлап, көпкө басылчу эмесмин. Оңой бекен, баласы үчүн эне чечекейин чукуп бергенден да
кайра тартпай туура. Эң бала үчүн эне эмнеге гана барбайт? Карачы, ал баарына ач. Ал баарына ачтайт. Эненин көзүн ал эмне кылат дейсиңерби? Сурооңор эң туура. Ал жөнүндө азыр айтам. Канарлашкан алакандагы көздү бөрүбай аярлай кармап, буркурап ыйлаган бойдон сураптыр. Ардагым, көзүңдү мен эмне кылам? Түшүндүрүп кет. Анда аял сүйлөптүр. Бала ыйлай баштаганда таңдайына сала кой. Бир аз соргон соң курсагы тоёт. Анан кайра алып, таза идишке сакта. Бир жашка чыкканча балага башка тамактын кереги жок. Эне чечекейинин кубаты баланы ачка кылбайт. Оозуна салгандан кийин унутуп калба. Деги сак бол. Бала байкабай чечекейди жутуп албасын. Ыйлап жатып бөрүбай кайрадан сурайт. Сен мени, сени мен кайдан издейм? Кайдан табам? Эң кур дегенде кабарыңды билгизе жүр ардагым. Байкушум, мени издеп эмне кыласың? Андан көрө менден түңүл. Мени көргөндө не пайда? Мен жылан, сен адамсың. Кейпимди көргөндө өзүң чийиркенип, балаң коркот. Жыландын сүргүчтүү кез келген сайын жүрөгүң муздайт. Бир аз күндөн кийин өзүң деле мени тез унутаарсың. Махабатка бекем кайсы эркек бар экен? Менин жылан сүлдөрүмдү тез унут. Жылдыздуу арзы гүлүңдү эсиңден чыгарба. Энең жылан болгон деп балага эч качан айтпагын. Аял толук бойдон жыланга айланып, шарт бурулуп жүрүп баратканда Бөрүбай дагы өтүнөт. Ардагым, кылча айбай эле кете бересиңби? Акыркы сөзүңдү угуп калайын. Менин өзүмө бир каалоо айт. Эстей жүрөйүн. Көңүлгө төө жүрөйүн. Андан жыландын ерине кайрылып айтканы бул. Баса. Адамдар жөнүндө энемдин айткандары туура экен. Аны азыр түшүнүп олтурам. Айткандай, адам али адам боло элек турбайбы? Алар али күнчө далай кемчилдигинен арыла тазара электигин көзүм жетти. Мисалга сени эле алалы. Убадага тура албай жалакайлык кылдым. Акыры минтип убалыма калган өзүңсүң. Шорум кайнабара жолго турам. Эмнеликтен силерди көктүк чыдам кайлыгас? Ушагайынга тез ишенесиңер. Силер көшөрлүк курулай, акчылдануу күчтү. Боор таштык жана арамзалык да силерде. Күчтүүнүн алдында баш көтөрө албай, бийлик бар жерде кулдук бар деп ага жүгүнүү силер үчүн көнүмүш иш. Байкушка, бечарага боорунар ачбайт. Капа болсоң да айтайын, боор таштык кара өзгөйлүк да силерге таандык. Душмандашкан адамыңар жеңилсе, ага ылайык кечирим берүү деген болбойт. Силерде тепсеп, жанчып, башын ийиннен бөлүп таштамайынча көксөөңөр суубайт. Силер кээде итче да болбогонуңарга таңмын. Ошондо кадимкидей кейип кетем. Иттер талашканда жыгылып берип, төрт буту асманды карап калган каппайт. Көксөөлөр сууп, ага кечирим бере турган туруп кетишет. Ушак айтуу жана бириңерди бириңерге көктүү да силерге таандык. Ыйманына камчы уруп, чын ишти жалган деген жан демериңерде, жан демилерде лер да силерде. Салттуу жана ыймандуу карабаган шүмшүк чалдарарыңарда али көп. Мисалы Бакалбай куучуну силер олуя көрүп, пайгамбарга теңесиңер. Аныңар эч ким жакшылык кылбайт. Силер үчүн ал ак сүйлөгөн акылман, көптү билген даанышман. Анысы калп, арамдыгы адалдыгынан ашып түшөт. Танбайм, билгени бар, көргөнү көп. Анын баары жеке керт башынан кызыкчылыгынан ашпайт. Элиңерди бөлгөн, араңарды жиктеген ошол арамы. Көзүнөн чаары, бетинен заары чыгып, башка кандан кошулган тукумдарга эмнеликтен жүз үйрүйт ал? Анткени анын ичи тар. Алдымда эч ким чыкпаса деп ойлойт. Боорукердик, адамгерчилик жөнүндө көп сүйлөгөнү менен андан өткөн мыкаачы жок. Эмне үчүн элге кошулбайт, жалгыздап жүрөт ал? Жайды жайлата ал суурга жана анын чөндөлөйүнө капкан салат. Жыландардын ордосун бузуп, жылан кармайт. Суурдун майын кайнатып, анын боорун жейт. Жыландын жаагын тирүүлөй айырып, өтүбүздү алат. Уубузду чогултуп, элибизди кургатат, этибизди кургатат. Чөндөлөйдү кыйнап, анын терисин тирүүлөй сыйрыйт. Байкуш чөндөлөйдүн жаш этин жегенге кумар.
Жегенде да аны бышырбай чийки жейт, чөндөлөйдүн канын сорот, ошондуктан ал кузгунча көп жашады. Жыландын өтүн ичип, уубузду дарылыкка пайдаланат. Биз андан коркобуз. Биз жылан тукуму аны жеп көрөбүз. Эгер эле бакалбайда көрөгөчтүк, сергектик бар болсо, ал бизден жуккан. Анын мээсин сергиткен биздин кан, биздин табият. Бакалбайды эмчи домчу кылган биздин шарапат. Айтарым, бакалбай чалга ылайым ишенбе. Бизди бөлгөн, биздин убалыбызга калган ошол арамы. Илгертеден анын бизди өчү бар. Жыландын даанышмандыгын, анын ыйыктыгын ал билет. Деги эле жыландын каны менен ааламдын каны кошулса эмне болмок? Анда силерге биздеги тазалык жокмок? Токумуңар жакшырып, келечекте таза мууңар көп болот эле. Дүнйө корлуктан, ач көздүктөн арылмаксыңар. Туруктуулук, көктүк, ирдик мүнөзүңөргө басымдуулук кылмак. Агара телеңер, көгөрө телеңер анда. Жылан өлүп атса да даттанбайт, кейибейт. Дым чыгарбай өлөт ал. Эмик айтарым, алдагы бала кандан бүткөн, жандан бүткөн, махабаттын мээри менен бүткөн перзент. Мындан ары ушул жалгызды көзүңдүн карегиндей сакта. Наристеге аталык мээримиңди аяба. Менин жайымды билгизбе. Эскиргенде энең төрөттөн каза болгон деп түшүндүр. Энемдин бейити кайда деп кыйнаса, эски молону көрсөт. Эңилчек баскан молону мыкчыса, көксөсү сууйт. Эзил жанын кыйналса, энем деп бала ыйласа, үйүнө ак чоолук кийирип ал. Анда айылдан башка жакка көчүп кет. Сөз укпасын жубайын, ушакка кабыл басын ал. Мени эгеримиздебе, ажал жетип өлгөнчө жалгыздын күнүн көрөм. Кызыкчылыгы жок болсо да, өмүр сүрүү ар бир тирүү жан үчүн парз. Өз жанымды өзүм кыйбайм. Антип күнөөгө батпай жылан, батпайт жылан тукуму. Кош бол асылым, мээримиңе жылыдым. Өзүңө да мээримим өттү. Кош бол махабатым, арманым, күйүттүм. Жылан боз үйдөн шарт сойлоп чыгып баратканда буркурап ыйлаган Бөрүбай артына кайрылып кыйкырып калат. Эгер сени издесем, кайдан табам? Жылан жүрүшүн токтотпой жооп берет. Бир болсом, Турна көлдөмүн. Андан таппасаң Жашыл көлдөн изде. Анын эмнеси кызык сага? Издебе, издебе мени ардагым. Ошо боюнча жылан жүрүп кеткен экен, балдарым. Эсен тур. Ыйлаган сенби? Жылан даяп жатам. Анын дурус экен. Айтпадымбы, боорукердик адамдагы жакшы мүнөз. Иши кылып аман эле жүр. Акыры менин жомогумдун маанисин да түшүнөсүң. Жомок демекчи, ал бүтүп деле калды. Эми силерге жомоктун аяк ченин айтып берейин. Ошентип Бөрүбай жылан менен кош айтышып, ымыркайы менен жалгыз калат. Анын ортосунда бир жылга жакын мезгил өтөт. Жигит канчалык куса болсо да, жылан катынды издемек беле. Ал күндүр түндүр кызыл эт баласын багуу менен эле жанын карышы жыла албайт. Баласы ыйлаган сайын таңдайында энесинин карегин сала коет. Наристе аны бир аз сорсо эле курсагы тоюп, көшүрүлүп уктап калчу экен. Айткандай атасы ар дайым баланын таңдайындагы каректи алып чөйчүккө салат да үстүн жаап койчу дейт. Ошентип кыш өтүп, жаз чыгат. Өзү болсо аңыр көлдүн боюнан кетпейт. Эл журтка да кошулбаптыр. Аңгыча жай чилдеси да кирип келет. Бир күнү баласы ыйлаганда Бөрүбай каректи анын таңдайына салып коюп унутуп калат. Баленин баары мына ушул жерден башталат. Наристе каректи сорып жатып, жутуп ийиптир. Бир жылдан бери карек өзү деле кичирейип отуруп, баланын тамагынан өткүдөй болуп калса керек. Атасы эстей коюп, баланын оозун караса карек жок. Бөрүбайдын айласы кетет. Эми эмне кылмакчы? Кечке жуук бала катты ыйлайт. Анын курсагы ачканын билген атасы эптеп тамак бермиш болсо, бала оозунан ара албайт. Сүт берсе ичпейт, каймак берсе жебейт. Бала какылдап ыйлоонун үстүндө. Ошентип айласы түгөнгөн Бөрүбай боз үйдүн эмеректерин атына жүктөп, жалгыз уюн жетилеген бойдон жылан аялын издеп жөнөйт. Көкүрөгүндө көтөргөн бала. Жашыл көлгө барса анда жок дейт аялы. Ак көлгө барып мындан таппайт. Бала ыйлап олтуруп алы кетет. Курсагындагы энесинин кареги болбосо ал ачкадан өлүп калмак. Бирок ал карек
Дагы бир аз күнгө эрип түгөнөт да. Ошентип эч жерден жылан аялын таппаган, Бөрүбай койнундагы чоорун колуна алып, арман зарын айтып ыйлай баштаган дейт. Чоордун үнү, чоордун муңу шамал аркылуу жеткен го. Бир күнү бала көтөрүп, азып тозгон Бөрүбайдын алдынан баягы жылан эне каршы чыгыптыр. Эмне болду? Чоорун муңун укканда жүрөгүм түшүп калды. Деги бала аманбы деген экен. Балаң аман, дейт да күнөөлүү Бөрүбай болгон окуяны аялына айтып берет. Айтпадым беле. Бала каректи жутуп албасын деп. Болбостур эми, жүрө берген менин артыман. Жылан сойлоп жөнөйт. Бала көтөргөн Бөрүбай анын артынан калбайт. Бир кезде алар жылан эне жашаган Туран көлдүн жээгине келишет. Алар көл четинде жетишкенде жылан эне күйөөсүн алсыраган баласын тиктей берип, тос алаканыңды дейт. Бөрүбай колун тоскондо жыландын экинчи караги эринин алаканына топ этип кулап түшөт. Жалгыз көзүн чанагынан шүүшүн канчып, тыптып этип кара жерге таамчатты дейт. Айласыз Бөрүбай солкулдап ыйлоонун үстүндө. Эси оогон жылан сулук жатып калат. Бечара жигит баланы чалкасынан сала коюп, каректи бергенде ал соруп кирет. Бир аздан кийин курсагы тойгон наристенин бетине кан жүгүрүп, күлкүсү чыгат. Атасы каректи анын оозунан ала коет. Баланын үнү чыкканда жылан эне башын көтөрүп эрине өтүнгөн туура. Ардагым, эми мен капкараңгы түндүн ичинде калдым. Мага мындан ары жашоонун кандайча кереги бар? Андан көрө башымды таш менен жанчып өлтүр да, көмүп кой. Бир айнегим барда эптеп жанбакчы элем. Эми кантем? Колум барбайт. Андан көрө өлгөнүм жакшы. Акылсызым, сен өлгөндө бала кантет? Ал куурабайбы, өлбөйбү ал? Ардагым, колум барбайт. Кантип башыңды жанчам? Сенин колуң барбаса мен дагы өз жанымды кыя албайм. Жыландар үчүн өз жанын өзү кыюу чоң күнөө. Антпе, чогу жашайбыз. Мен сени багам, коргулбайм. Бөрүбайдын сөзүнө жылан макул болбойт. Макул, чогу жашайлы. Анан балага эскиргенде канттың? Энеси жылан экенин билсе жүрөгү түшпөйбү? Азырынча чогу жашап көрөлү. Жылан башын көтөрүп ойлоно калат да, кайра өзү акыл сылат. Андай болсо, мен көлдүн ичинде жашайм. Көл жылуу, ал кышында тоңбойт. Мурда тамак таап чечелем. Эми эптеп, оозумду ачсам тишиме бирдеме илинер. Тамыр, балыр болсо да жарай берет. Андан көрө силер үйүңөрдү көлдүн окчуун жерге тиккиле. Мен таң атканын, күн батканын көрбөйм да. Күн бүркөлүп, түн түшкөнү да капарыма кирбейт. Бөрүбай күнөөлүүдөй үн чыгат. Ошо жагы жаман болду. Жылан сүйлөйт. Жаз, жай, кыш менен да ишим болбойт. Ошондуктан сен кес-кес бала уктап жатканда жаныма келип, чоор тартып, жарык дүйнө жөнүндө кабар салып тур. Бирок мен жөнүндө бала такыр билбесин. Эгер ушул убадага турбасаң эле, сени өлөөр өлгөнчө жек көрүп жүрүп өтөм. Ошентип байкуш жылан көлгө сойлоп кирип кеткен дейт. Айткандай Бөрүбай Турна көлдөн окчунураак жерге боз үйүн тигип, эптеп оокатын кыла баштаган экен. Эртең менен баласы уктап жатканда Бөрүбай көлдү көздөй чаап келет да, чоор аркылуу күндүн чыгып келатканын кабарлайт. Ошондо жылан көлдөн сойлоп чыгып, башын созгон бойдон теребелге көз салат. Чоор табияттын ажайып маанайын бүт бойдон күүгө салат. Көгүш жалбырактар, апакай булут, асманда каалган бүркүт, куумайда жайылган кийиктер, качкан түлкү, токойду жойлогон кабылына чейин кабар берет. Кабыланга чейин кабар берет. Көшүлгөн күн нуру, көйкөлгөн шибелүү гүлдөр, көз кумары канбаган сулуулуктун баарын күүгө салат чоор. Баарын көрүп турам дейт, ыраазы болгон жылан. Анан жылан эне чоор үнүнөн баласынын кыял жоргун күлкүсүн угат. Өнөрү чыгып адам болуп калыптыр. Ыраазымын сага, ыраазымын жашоого дейт. Жылан эненин кубанганына сүйүнгөн Бөрүбай ойной берет. Ал ойноодон тажабайт. Анын сыйкырдуу күйсүн бүт табият тыңшайт. Жан жаныбар бүт угат. Ыраазымын сага, болду эми. Бала ойгонду баргын дейт жылан эне. Шашпа ардагым. Бала качан ойгонорун билем мен. Сага тамак ала келгем. Андан көрө ичип ал деп ынак сүттү анын алдына коет. Сүттү ичип ыраазы болгон жылан эне Бөрүбайды алкайт. Жашоодон бекер үмүт үзүппүн. Көзү жок жашоонун да өзүнчө кызыгы болорун ким билиптир? Ыраазымын Бөрүбай. Ал эрин чын ниетинен алкайт.
Бөрүбай көл жээгине түш да келет, кечинде да келет. Күздө жана бороон улуган кышта да чоорун тартып көл жээгинен чыкпайт. Эгерде уйкусу келбеген бала жанынан чыкпаса, ал боз үйдүн жанында туруп алып чоордо ойной баштайт. Баары бир чоорунө жылан энеге жетет. Чоордун касиети ушунда. Ал үйүндө болуп жаткан кыймыл аракеттин баарын көрө алат, баарын тыңдап билет, көңүлү жайналып, жайланып, алан сайын жашоого болгон кумары таркабайт. Өзгөчө уулунун тили чыккан кезин айтып, анын сүйлөгөнүн, күлкүсүн, кыял жоргун шоордон укканда бүтүндөй жан дүйнөсү козголуп, көңүлү көкөлөйт. Өмүрдүн кооздугуна, жашоонун сонундугуна таң калат. Ал Бөрүбайдын чоордо тыңбай ойноп берүүсүн самайт. Кайрадан жүрөгү кубанычка толуп, адам өмүрү чексиз жашоосу татаал турбайбы деп таң калат. Мындан башка бакыттын мага кереги жок деп жараткандан тилейт. Өзү үй бүлөсү менен кошо аралаша жашап жаткандай көрөт. Бүт толкусу жылан экенин унутуп да коёт. Келген сайын эрине акылын, кеп кеңешин айткандан небир тажысача. Ал баласын өңүнөн тааныйт. Кирпик кашына чейин көрүп турганына сүйүнүп, чоорунун сыйкырына ал таң калганын такыр койгон. Мына ушинтип арадан 7-8 жыл өтүп берип. Жашоо Бөрүбай үчүн да кызык. Жалгызсыроо деген анда жок. Мурдагыдай капалануу дегенди билбей, баласын сүйөт, ан сайын жүрөгү толкуйт. Ага жалынат. Айткандай, апам кайда деп бала алгач сураганда, Бөрүбай аны ээрчитип барып, жалгыз бейитти көрсөткөн болчу. Ага ишенген бала атасын ээрчи жалгыз бейитке барып келсе, энесин көргөндөй, аны менен жолуккандай кадыр эсе каниет алып калар эле. Бир жолу атасы жумуштан кеткенде, энесин эстеп куса болгон бала жалгыз бейитке келди. Бала көкчүм баскан молонун этегине муңга батып, мулуюп, башы салаңдайт. Ошо кезде добуш чыгат. Бала башын көтөрсө, бет алдында көзү кылыйган бакалбай чал. Бала аны чалак таануучу. Ызаат кылган ал ордунан тура калып, аксакал кишиге салам айтты. Ия, Жубарымбек, эмне кылып отурасың? Деп зекит чал. Энемдин бейитине келдим ата. Эмне дейт? Кайсы энеңдин? Өз энемдин. Өз энемди айтып атам ата. Ал ушул жерге көмүлгөн. Деп бала мұңайса, чал карс курс күлді. А, бечара, бұл жерде мындан 30 жыл мұрда өлген көчөрдің қызынын сөгі жатат. Анда мен енемдіки қайда? Сенің енең тірі. Аны өлді деп кем айтты саға? Сүйініп кеткен бала орнынан тұра қалды. Менің енем тірі бе? Білсеңіз айтыңыз ата, ал қайда? Байқұшым, аны тапқанда саға пайдасы жоқ. Пайдасы қайсы? Сен жыландан туылгансың. Жүзү куулуп, бирде ме, бирде мойтойп, бирде күлүп турган бул саргыч чалгак ачуусу келген бала башын чайкады. Калп айтпаңыз. Жыландан адам төрөлбөйт. Мен сизге такыр ишенбейм. Ишенбесең барып көр. Көл жактан атаңдын чоорунун үнү чыкканда жылан энен көлдөн чыгып келип, атаң менен адамча сүйлөшө баштайт. Экөө кадимки эрди катындай сүйлөшүшөт. Мына ошондо накта ишенесиң. Бирок тил алсаң барбай эле кой. Эни сөрөйдүн түрүн көрүп эсиң чыгат. Анын үстүнө байкуштун эки көзү жок. Дагы эле ишенбеген бала сурайт. Аны сиз кайдан билесиз? Эмне үчүн энемдин көзү жок? Чал болгон окуяны түшүндүрүп келип муну айткан экен. Сен Жубарымбек, ошентип жаштайыңдан энеңдин эки көзүн жутуп алгансың. Эми ишенбесең барып энеңди көрө бер. Тигине, атаң чоордо ойной баштады. Ошо жерден бала көл тарапты көздөй ыйлаган бойдон чуркап жүрүп отурат. Көл четинде чооругуп, эри менен сүйлөшүп отурган жылан эне уулунун үнүн укканда эрине бир кыйкырып көлдүн тереңинен көздөй качып жөнөгөндөй. Мен айткан жокмун. Менин оозуман чыккан жок деп карганган Бөрүбай уулунун жолун торой чуркайт. Бала атасын буйтап өтүп, көлгө боюн таштайт да, куйрук башы араң көрүнгөн жыланды көздөй энекелеп сүзүп бара берет. Бала тоскоол болчу, эч кандай күчтүн жоктугун сезген атасы анын артынан жөнөйт. Атасынын ач кыйкырыгына бала көңүл буруп да койбойт. Атасы ого бетер үн салат. Аманат, аманат, токто! Каралдым, көлгө чөгөсүң.
көлгө чөгөсүң деген сөздөн улам жылан ине артка кайрылат да чын эле көлгө чөгүп өлбөсүн деген кыязда ал баланын жолун торой артка карата сүзүп келе берет. Эки көзү жок. Караманча сокур алты кулач ак жыланга жеткенде бала эч бир коркуп жана үркүп койбостон энесинин башынан кучактай берип «Энеке, энеке!» деп соолуктап ыйлагандан башка сөз сүйлөй албаптыр. Жыландагы баласына ал торонуп, анын демине жытына чыдабай, муундар бошогон байкуш эч кирип өксөп ыйлаган туура. Чындаса сокур көздөн жаш чыгат деген макал бар, бирок жыландын көзүнөн жаш ордуна кан чыгыптыр. Эне балага жетип атасы да кошо ыйлай баштаптыр. Ал эми ошондо баланын көзүнөн аккан мөлтүр жаш, шор жаш жыландын сокур көзүнө тамат. Кызыгын түшкүр, жаш тамган сайын жылан эненин көзү ачылып, ага көз бүтүп, ал бир заматта суйкайган сулуу аялга айланган турбайбы? Кучакташа калышып, бирде күлө, бирде өбүшүп, бактыга тунган үч адам көлдөн чыгып келатканда күн күлүп жиберет. Дүйнө чарчап, чарчарап, чартарап ого бетер кооз боло түшөт. Ошо кездеги эне, бала жана ата үчөөнүн бири-бирине төгүлгөн мээримин сүрөттөөгө сөз жетпес, балдарым. Анан эмне болду деп сурабайсыңарбы? Ооба, алаңгыча каткыра күлүшкөн үч адам жээкке жете бергенде Бакалбай чалдын үнү аларды селтеттирди. Бактыңар кут болсун, адам атанын тукумдары. Кексе чал үчөөнү сынагандай тиктеп, деги бир кебелбейт. Куттуктоого ишенбеген. Бөрүбай аны баамдай карады. Ансыз да майда тырыш баскан саргыч жүзү сөөгүнө жабышып, чалдын күлүп же мостоюп турганы такыр сезилбейт. Кыжыры келген Бөрүбай орой жооп берди. Чекеге чыккан чейкан болдуңго? Дагы кандай дооң бар бизде? Мен силерди куттуктап жатам. Тилегеним жакшылык. Качантан бери бизге жакшылык тилеп калгансың? Чал күлдү. Мен силерге жамандык да кыла элекмин. Жамандык кылбасаң, биз 8 жыл жапа чегет белек. 8 жыл силер сыноодон өттүңөр. Сенин буйругуң менен. Кудайдын буйругу ал, пендем. Анда Кудайдын көзү бизге түз экен. Кудай эч кимди алдабайт. Аны мен да билем. Ошон үчүн силерди куттуктап жатам. Андай болсо, бизге жол бериңиз ата. Эринин чапанын жамынган Арзыгүл жүгүнүп койду. Башынан бактын кетпесин. Башыңдан бактын кетпесин. Этегиңден жалга, келин бала. Чалдын батасына ийген келин ага кайрадан үч ирет жүгүндү. Чал да жибип кетип, үнү дирилдеп мээрим чачты. Умай эненин жолун жолдо. Ылайым ырыстан кем болбо. Дей берип башы салаңдай түштү. Мен жөнүндөгү оюңду толук билем, бирок ага анча капа болбой. Эгер менде ошончолук кемчилдик болсо, ал адам тукумуна таандык. Өзүң айткандай адам тукуму жакшырмайынча ал кемчилдик башыбыз менен кошо жатар. Келин уялгандай башын салды. Жан кашайганда мүмкүн сизди көбүрөөк каралагандырмын, аны билем дечи. Мен ойлогондон караманча эле жаман адам эмес экениңизди азыр сезип турам ата. Ырас, ошончолук жаман болсом эл ичине батамбы? Дегинкиси, сиз айткан мыкаачылык менен боорукердик көп кишинин табиятында чогуу жашайт. Келин кейиди. Деги, адам тукуму андан качан арылат? Акыры келип арылары анык. Ал үчүн көп жыл бар. Качан деги? Чал сөздү башкага бурду. Сиз айткан үч мээримге башында мен ишенген эмесмин. Эми чи ата? Эми ишендим. Өзгөчө кийинки эки мээримге. Көрсө бала менен эненин мээриминен артык эч нерсе жок туура. Сени адам катарына кошконда ошол эки мээримдин күчү. Келин жылмайды. Ансыз мен бул жерде турбас элем. Чал кайрадан каада күттү. Адам тукуму бактылуу болуш үчүн үч сезим кантсе кантсе да аздык кылат. Келин чочуп кетти. Кандайча? Ал үчүн мен силерге бир тамсил айтып берейин. Чал дагы бир балени баштабасын деп кепке Бөрүбай аралашты. Аксакал, биз үйүбүзгө кетсек, бир бээ саамчалык убактыңарды бөлгүлө. Тамсил силер үчүн эмес, мына бул наристе үчүн керек. Бөрүбай нааразы болду. Ошончолук элеби? Ооба, чал кесе айтты. Арзыгүл баласын сүйүп жатып сүйлөдү.
Bala üçün bolsa айтсын. Чал жалпак таштын үстүндө мандаш орунуп отура калды. Тегил үчөө анын оозун тиктөөдө. Асман чайтай ачык, чаңкай түш экен эле, түш жен эле. Баш аягы жок, чер токойдо, кенен токойдо көптөгөн башка айбанаттар сыяктуу эле. Арстан менен карышкырлардын көк жалы каблан да жашачу. Деп баштады Бакалбай. Жан жаныбарлардын баардыгы экөөнү тең сыйлашчу, экөөнү тең урматташчу жана экөөнүн тең чоочуй турушкан. Күрүлдөй үн чыгарып, арыстан түн токойду аралап өткөндө айбанаттардын баары жүгүнүп салам айтып, кээси айбыккандан жашына калышып, анын көзүнө тик карай алышпай, айтор айлалары кете турган. Түйшүк, кырсык санасына келбеген арыстан түн токойдун жашыл токойдун ээси падышасы менмин дечи ага ким айбат кылсын бул ойлогону чын эле кабылан да бекеринен келбей турган шерлердин бири алдагы чер токойду жойлоо бөткөндө жан жаныбар бүт бойдон ага таазим этишип аны да куттуктайт салам айтуусун жазышпай турган экөөнүн жеген жеми уулаган аңы кылган тирлигинин эки бөлөк болсо да жашаган токою, ичкен суусу, көргөн күнү, сыйынган кудайы бар болчу. Бирок андай экенин экөө тең ал кезде капарын алышкан жок. Ошол жөнүндө ойлоп да коюшпайт бейкам жүрүшкөн. Бейкам жүргөн кездеринде кокусунан экөөнүн ортосунда жаңжал чыкты. Жаңжалдын отун тутанткан кадимки эле момулой чычкан болду. Коёозунан чоо албаган момун жана сыпайы деген момолойдун ошончого барарын а дегенде экөө тең аңдай алышкан жок. Арстандын түнөгүнө жакын ийинде жашаган момолой дүйүм чөптүн тамыры менен жер жемиштин данын тандап жей берип, аябай семирип, акырындай арстанга үйүр алышып кетти да, курулай эрдемсиген, көп көк Жубарымбек чириген эски дүмүрдүн үстүнө чыгып алып, чыртылдап, чыңкылдап, эртели кеч тили буудай кууруп сайрай берет. Кабыландын ичи сага бузук, шерим. Анын сага оң санайын деген ою жок. Сени жоготсом дегенде эки көзү төрт. Бая күнү анын сен жөнүндө кыжырланып жатканын өз кулагым менен уктум. Кебелбеген арстан башын көтөрбөй, бейкам бурук этти. Ал макулук эмне деп жатыптыр? Айтып келе атпаймынбы, сырттаным уксаң? Айта бер, кулак сенде. Айтса, байкатпай келип, сени уктап жаткан жериңден жара тартып, салуунун амалын ойлоп жүрөт ал желмогуз. Антсе турган кандай себеби бар экен? Ушул кереметтүү кооз токойду жалгыз өзүм ээлесем деген тилекте да ал ыймансыз. Ошондойбу? Жини келген арстан башын көтөрө берип, коомдоно карады. Калп айтсам, жаным чыксын. Калп айтсам ылайым ийинден чыкпай калайын. Жаны күйгөн ак жүрөк эмече молойгон капыр ыйлап жиберди. Момолойдун айтканына ишенбеске аңгөдөк арстанда эми арга калган жок. Жүрөгү алып учуп, кыжыры келген ал, көрсөтөм мен ал итке, деп туш жагындагы бейчеки өсүп турган кайыңды бир койгондо терек белинен чорт сынды. Арстандын каны дүүлүгүп, чыны менен кабыланды жара тартып сала турган абалда жүргөндө ал капыр кабыланды жолуктуруп, баягы сөзүн, баягы ушагын айтып аны көкүттү. Арыстанды кудай урду. Мен ага кошуна турам го. Эртели кеч эле ызыранганы, эңсегени сен. Өзүм тийишпесем делеби? Аны менен иши жок. Көпкөн да ал итти жок кылмайынча жаным жай албайт дейт. Сени иттин тукуму деп шылдыңдап жатканын көрчү. Деги сак бол сырттаным. Каблан боюн керип кебилген жок. Ишенбейм айтканыңа, момолоюм. Калп айтсам жаным чыксын. Ылайым ийинимдин ичинде жатып чирбелөйүн. Айткандарымдын баары чын. Байка, шерим. Ордунан ыргып турган кабылан эми чындап такыды. Айтчы, мен ага кай жеримден жазыптырмын? Эмне күнөө кылыптырмын? Асырттаным, билем, аңкоолук, кенебестик баатырдын иши. Дегинкиси себепсиз кантип эле ачуулансын? Андай болсо билгениңди айт деди. Кабылан жүнүн үрпөйтүп, момолой чычка чаңкылдады. Билип ал сырттаным. Эсиңе түйө жүр, кабыланым.
Tokoydogu aybanattın bar seni da sıylaydı. Arstandı kanday körüşse, seni da oşonday körüşöt. Anı men bilem, oşol arstanga jakpayt eken. Oşonduktan al seni göre albay jatat. Bolgon oşol şerim. Деги сак жүр, бир күнү келип жара тартып таштабасын. Кабланды кадимкидей санаа басты. Бая күнү өтүп баратса, алыстан аны арстан көргөн. Чын эле ошондо анын көзү канталап, кол салчудай октос берип турганын байкай, буйтап өтпөдү беле. Мен да оңой келбейм. Мен дагы экинин биримин. Көрсөң айтып кой, көп тийишпесин. Болбосо менден бирди көрөт алмышым. Kablandın sözün jasap, kozdop jetkizdim omulay. Senden korkpayt eken, şerim. Sen al tengini albayt eken, sultanım. Kargan mışık mağa kew emes dep aytta. Menden korkup, sezdep jürbösö bir künü kardın jara tartam dedi. Mına uşuğa okşogon tolgon tokoy uşaktardı kiyin açuuga jeңдирген. Arstan, kayda jüret alayban, dep ordunan ırgıp durdu da. Kablandın jatkan jayın gözdöy atırılıp jönödü. Sak jatkan kablan ordunan buyt berip, bir dalayga çeyin aybat kıla karmaşkan boldu. Akırı çarçap alı jetpesine közü jetkende al kaçıp berdi. Arstan anın artınan saya kuup kilet. Eki öten aybay çarçaganına karabay, ölüm menin ömürdün ortosunda küröş bir sağımga da. Saya kuup bir sağımga da toktogon jok. Kuup baratkanına karabay, aa kuday jardan ber. Uşuğa jetip bir jaylasam ekinçi armanım bolboyt ele dep. Alı kete baştagan arstan tengirge ulam ulam jalınıp koyat. Ak kuday koldoy gör. Uşu joodan kutulsam ömür boyu saga sıyınıp jürüp ötüm. Dep özünçö jalınat jaratkanga kavlan. Biri birinin sözün ukkan ekoo teŋ özdörünçö kobrady. Kuday mendik al kaçkandı koldoy. Kuday mendik kuugandı özünçö koldoyt al. Алаңгыча кабыланга куйрук улашып жете жаздап калган арстан күп этип казылган орго кулап түштү. Балейден чын кутулган кабылан кайра келип ордун четине токтоду да. Ырас гана болду сага. Шишиң толгон болчу деп мыскылдай бейкапар күлүп турат. Оор аябагандай терең эле. Ордон чыга албасына көзү жеткен арстан көзүнө жаш ала чын наалыды. Ээ чоң кудай. Калыстык кылган жоксуң. Кайсы жеримден жаздым сага? Эми ушул ордон чыкпай чирбөлөмүнбү? Калыстык кылган жоксуң, Теңирим. Ушул кезде күңгүрөгөн жоонун чыкты. Жок. Мен калыстык кылдым. Сен кимсиң? Деди арстан көктү тиктей берип. Мен сен сыйынган кудаймын. Кудайыңмын? Ооба, кудайыңмын. Андай болсо, эмнеге көрүнбөйсүң? Көзүмө көрүнүп туруп сүйлө. Арманымды ук, чоң кудай. Эй, макулугум. Кудайды эч ким ушу кезге чейин көзү менен көргөн эмес. Анда аны ким көрүптүр? Аны эч ким көрө албайт. Аны ар ким акылы менен гана туят. Андай болсо, зарымды ук. Калыстык кылып мени ордон чыгар. Мен калыстык кылдым. Ошон үчүн сен тирүү турасың. Калыстыгың ушубу? Акыры ушинтип ордо жатып чирейминби? Жок. Чиригениңче көп бар. Али ичер сууң түгөн элек. Sen ordon çıkarıp alışıp torgo salışat. Tamaktı koldon jep köptü görösün. Oşo kantip jaşo bolsun. Antip oğusar süylöbe. Ağa da gönösün. Kan yet kıl. Munun barın uğup olturgan kablan kıt kıt güldü. Çoğun kuday. Men sağa razımın. Alsızdı koldop. Kalıstık kılganına rahmat. Bayağı joonun kayra süylödü. Sen da göp kuvanba. Сүйүнө турган эч нерсе жок, бечарам. Кантип? Мына мен эркинмин. Токойдун жалгыз ээси менмин. Аңком, байкушум. Желикпей, эрдемсибей, айланаңды жакшылап карачы. Каблан тура калып, туш тарабына көз чаптырса, тегерете курчалган майда-майда темир тор экен. Ошондо амалы түгөнгөн ал да ыйлап жиберди. Мунуңуз адилетсиздик, чоң кудай. Жок. Мен эч кимге тарткан жокмун. Кара кылды как жарган адилеттик деп ушуну айтат. Кендикти, эркиндикти эч кимиң баалаган жоксуң. Эми мындан ары экөөң тең тор ичинде ушинтип, жаначы жашап күн көрөсүңөр. Арстан менен каблан кошула унчукту. Кудайды ооздон түшүргөн жок элек. Кудай күлдү. Качкан да, кууган да,
Кудайды оозуна алат. Кудай болсо эч кимге тартпайт. Ал ар дайым ушинтип калыстык кылат. Эми ар кимгер өз күнүңөрдү көргүлө. Өмүр бою ушинтиш ушинтип бе? Деп экөө тең уңшуп жиберди. Кудай кайра-кайра жооп берди. Өмүр деген эмне? Мен үчүн ал жыл менен, кылым менен ченелбейт. Ал жан жаныбарларды баардын маңдайында кокустугунан, кокусунан буйурган бир гана тыс эткен учкун. Дегинкиси өмүр дегенди мындан ары баалайсыңар. Кудайды мындан кийин нака көрөсүңөр. Ал көздөн кайын болду. Айткандай эле капастагы эки шер кийинчерээк Кудайдын өз көздөрү менен көрүштү. Көрүшчү болгон. Кеңирсиген көк асман жана көктө жадырай ааламга нурун тегиз чачкан күн. Ошондой эле тоо ташы менен токойу, суу байлыгы таңшыган төшү түктүү кара жер кереметтүү Кудайдын өзү экен. Мына ушул үчөөнүн алдында терин төгө эмгектенип, эркин, бейкапар жашаган жан жаныбарлардын баар бактылуу турбайбы көрсө, Кудайды накта тааныткан адамзат дебей, жан жаныбардын баарын бактылуу кылган чыныгы эмгек, уулум деп көл ичинде энесине ыктай, өзүнүн көзүн албаган балага карады да кайран кемесин мындайча жыйынтыктаган экен чал. Ошондон кийин ар дайым эртең менен күндүн кызыл нурун көргөндө экөөң тең ассалому алейкум чоң Кудай дешип оозуна салам беришчү. Ааламга нурун тегиз чачкан адилет күн ошондо алардын саламына кадимкидей мээримдүү жооп берчү экен. Алейкум ассалом макулуктарым, тамсилин айтып бүткөн бакалбай бактылуу болгула, эч качан ырсыңар кемибесин деп бата берет да ордунан ыргып туруп атына минген бойдон чаап жөнөйт. Тегил үчөө болсо тамсилди өздөрүнө аярт алдап, бул сапар карыя ичине кир сактабай ак тилден бата бергенине ишенип үйлөрүнө көздөй жол тартышкан экен. Жол тартышкан дейт. Жомогум бүттү балдарым, мен айткан үч мээримдин мааниси ушул. Ал эми бакалбай чал айткан тамсилдин маанисин өзүңөр талдагыла. Бул үчөөсүз өмүр сүрүү кызыксыз болсо, буга дагы бир кошумча: адам керт башынын эркиндигин сезмейинче үч мээрим маңызына чыкпайт. Баамдадыңарбы? Оңбогон чалдын тамсили ошол жөнүндө. Ошентип эни бала жана ата үчөө элге кошулуп чоң той беришет да бактылуу өмүр сүрүшкөн экен. Алардын тукум калып, тукумдары көбөйүп олтуруп, өзүнчө урууга айланган дейт. Мына ошол жылан энеден тараган журтчулукту өзүктөр деп коюшат. Алардын тукумдарын мен да кезегинде учурата калдым. Ырдаса үндөрү мукам, күлсө күлкүлөрү ачык, жара көр болушат алар. Өң түстөрү кара сурунан келип, көздөрү жоодурай сулууча келишет өзүктөр. Алардын тукумдары анчалык көп болбойт. Туулса бирден же экиден ашпайт алар. Бирок алар жайдары көрүнүшкөнү менен өтө намыскөй, кайраттуу, аркекчил болушат. Өчөшкөнүн өксүткөн өзүк деген макал да ошондон калган балдарым. Адам болуп жаралган соң анын намыскөй, кайраттуу болгону жакшы дечи. А мен өзүм кекчил адамдарды анча жактыра бербейм. Адамдын калыс, боорукер жана кечиримдүү болгонуна не жетсин. Туз айылы, 11 май 1986 жыл, чыгарманын аягы. Урматтуу окуучулар, бул чыгарманы окуп жатканда кээ бир сөздөрдү туура эмес, же болбосо кээ бир жерлерде бир аз такалып калып жаткандыгым үчүн силерден кечирим сураймын. Себеби бир окуунун өзүндө тынымсыз окууган кандайдыр бир деңгээлде кыйынчылык да жаратат экен. Эми силерге момундай тапшырма болсун: кайсыл бир окуучу бул чыгарманы окуду, кайсыл бир окуучу бул чыгарманы окуган жок, муну кандай билебиз? Кыргыз тили жана адабияты мугалимдерге WhatsApp аркылуу мен чыгарманы окуп чыктым деп жазсаңар, биз тараптан силерге суроо берилет. Эгерде силер ал суроого жакшы жооп берсеңер, бул силерди чыгарманы окуганыңардан же укканыңардан кабар берет. Кийинки сабактарда дал ушул чыгармалардагы биз каармандарга талдоо беребиз, айрым окуяларды талдайбыз. Кыргыз адабияты сабактарынан кайрадан көрүшкөнчө сак саламат калгыла. Албетте чыгарманы окуган же укканыңар боюнча кыргыз тили жана адабияты мугалимдерге билдиргиле.